Достор, азыр эле Түркия жана Венгрия курама командаларынын ортосундагы беттеш 1-0 эсеби менен аяк соңуна чыкты. Мынакей, ушул жигит, Чагылар Кожо деп коет бул жигиттин атын. Кожо, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Жеңиш кут болсун! Чоң рахмат. Баракелде! Бул өтө силер үчүн баягы тең ата беттеш болду го, а? Ооба, өтө абдан чоң беттеш болду. Биз Түркияда жашаган кыргыздар болуп келгенбиз. Жакшыраак мүмкүнчүлүк жок, жакшы маша албадык. Колдон келгенче аракетибизди кылып, жакшыраак неме кылалы, чабалы деп, өзүбүздүн духубуздан берип, неме кылып, болгон бар аракетибизди кылдык. Ошол эми бул жаңы келген оюнчулар жаңы ушундай атмосфера көрүшүп атат, биз да жаңы ушундай атмосферанын ичиндебиз, бар аракетибизди кылдык. Аттардын деңгээли кандай экен эки команданыкы? Аттар деңгээли бирдей эле экен, ушу казак туугандар ушундай аттар бериптир, бирдей эле экен. Жакшы. Өзүң бир салым салдың буюрса. Ооба. Кандай мүмкүнчүлүк болду, кантип салып кеттиң? Эми бизде жекме жекке Мустафа байке бар, бизден улуу, ошол чыгып, ортодон алып, казанга барып, казанга барып казанга түшпөй калды да? Таштады, түшпөй калды. Анан артын карасам, кулак жанды экен. Бисмилля деп алып таштадык ошону. Баракелде. Салым кылдык. Бир эки үч моментте дагы өзүң улакты жакшы эле көтөрүп чыгып аттың улам жерден. Бирок баягы аутка чыгып кетип атты. Аутка аттар жакшы көрүнө албадык окшойт, аттар аутка качты. Жаңы муляж абдан кабуучу экен, тайгак болуп, ошону түшүрүп алдык, колубуздан чыгып кетти. Ошол ошондой болду. Бир 2-3 жыл мурун сен сурандың эле, Рустамкан Алиевке салам айтып барың деп. Ооба. Ошону мен жеткизгем, видеосун көрдүңбү? Ооба, көрдүм, чоң рахмат, Алла ыраазы болсун, өтө кубандык. Рустам байке мен кичинекей кезимде кумирим болгон. Рустам байкенин видеолорун көрүп, ушундай чапсам деп, ошол мен де ушундай чапсам деп кыялданып, өзүмчө аракет кылып ошондой. Баракелде! Мынакей, ниетиң ишке ашып, мондай чоң көчмөндөр оюнда салым салып атасың. Иншалла, иншалла. Ошол кечинде түшүнөм, уктаганда да ушундай түшүнүп, бир гол атсам, бир неме кылсам деп, Кудайдан тиленип, ушундай дуа окуп, көзүмө элестетип, ошондой неме кылдык, буюрса. Ниет кылып, дубада болдук. Ооба. Баракелде! Азыр Рустамды көрдүңбү бүгүн буяктан же көрбөдүңбү? Негизи келгенден бери. Келгенден жок, көрө элекмин Рустам байкени. Эми азыр убактың болуп калса, эки оюндан кийин оюнга чыгат. Иншалла, ошондо көрөбүз, жолугушабыз, иншалла, Рустам байке менен. Баракелде! Жагылар командаңарга, баардык жигиттерге ийгилик. Чоң рахмат, чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Кыргызстандагы туугандарга, боордошторго салам айтамын. Биз Түркияда вандык кыргыздардан бүт баарыга салам айтам. Баракелде! Ийгилик анда. Рахмат, чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Иншалла, күтүп турула бизди, иншалла, бар аракетибизди кылабыз буюрса. Баракелде!